Могу жерде карасаң таптаза. Гербицид, ар кайсы химия, ураганды колдонбой эле. Ураган вообще ПСНге запрещен да, Баяман. Ошо бизде эле колдонот болуш керек ошо. Жок, глифосат запрещен, дүнү жүзүндө запрещать этет. Вот. Өтө зыян экен. Бизде эле да. Биякта болсо, маяк кантип отойт десеңер, байкебиз кетмен менен эмес, кол менен эмес, пакистанецтер менен эмес, койлор менен экен. Карагыла. Кандай сонун лайфхак. Муну жылдыра берет экенсиңер, айтып берсеңиз, кантип мындайга келдиңер? Эми бул мындай болду. Былтыр момда чөп өсүп кетти да. Аябай чөп өсүп кетип, чапкы менен чаап, анан быйыл отуруп алып, уулум менен отуруп эме кылдык. Анан илгери бир жумушта иштеп жүргөндө ошол газонокосилка жок. Балдарга алып берип, чапкыны алып берип, чөп чаап, такыр эме болгонбуз. Анан уул айылды. Анан быйыл ушу экологически таза деп балдар менен сүйлөшүп отурабыз да. Ушу элибизге туура кандай кылсак, экологически химияны колдонбой деп. Анан сүйлөшүп отуруп, анан момундай жасабайлыбы деп уулум айтып калды. Давай көрөлү, эмне үчүн көрөлү? Эксперимент кылып көрөлү деп анан могуга келдик. Анан уулум анан эки дөңгөлөк астында эки дөңгөлөк. Эми бул жакын эсеп, бул бир киши сүйлөгөнгө оор болуп калды деп. Бияка да дөңгөлөк коюп. Бул жерге бир дөңгөлөк кылып, бир киши эле сүйрөп коюп, мына азыр жылдырып турабыз. Кана келсеңиз, экөөбүз жылдырып көрөлү. Ар жагынан дагы бир киши эле жылдыра алабы? Ар жагынан бирөө тартыш керек да. Ар жагынан эмес керек, руль кайрыла берет экен. Бир эле киши тартса болот да, бир дөңгөлөк салыш керек болот да. Бул да экспериментально күнүнө канча жолу жылдырасыздар ошондо? Бир 2-3 жолу жылдырып койсо болот экен. Мына мен бул жер чөп немесинде жүрөт. Мындай эле өйдө акырын эле кичине көтөрүп койсоң. Естественный газонокосилканы жылдырып коет экенсиздер да, мындай эле. Эмки келгенде астына дөңгөлөк салып коебуз, бир эле киши жылдырат. Канча навоз, канча деньги калып калат эле. Мен эсептедим мен. Астына бул жерде 2.20 ушундай, 20 өткөндө 2.20 ушундай узундугу туура эмес, узундугу где-то 4 метрби, 3,5. Рядтардын астынан трактор өткөнгө ыңгайлуу экен. Ооба, кичинекей мини тракторго атай жасалган. Тигине трактор турбайт, тигине. Мына трактор биякта турбайт. Жетише элек. Чолпон видно трактор? Сон японский го, а? Жаман эмелер алып чыгып кетебиз тазалап. Наче жырга уруп атчу. Кыртылдап прямо курсак ачып кетти го. Аппетит ачылаштыбы? Койлор менен деле тамакталашат. Бензинный плюс удобрение таштап кетет.